Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин көрөрмандар! Биз бүгүн мына Ютубтагы Айзада аттуу көрүүчүбүздүн суранысы менен Баткен областынын Кызыл Кыя шаарындагы мебель жасап саткан жерге келдик, мебелдин бааларын билип бергиле дегендиги үчүн. Бул жерде эми ушундай контейнерлерде сатылат экен. Аракет кылып көрөлү бааларын билгенге. Мына ушулар комплект 75 000 экен. Серванты, шкафы, сандыгы, күзгүсү жана спальный бар экен. 75 000 дейт комплект. Тумбалары. Ушундай экен. 70 000, 75 000ден экен. Хоп, бул дагы ошо 70 000, 75 000 экен, спальный шкаф. Коричневый цветте сандыктары, тумбасы бар экен бул жакта, күзгүсү. 75 000 сом дейт, доставкасы бар экен ичинде. Жеткирип орнотуп берүү акысыз экен. 75 000дин ичинде. Эскертип кетсек, бул Кызыл Кыя шаарынын Кытай базары деген мебель жасап саткан жери. Кухонный мебелдер. Материалы акрил. Баасы 26 000 сом. Мына ушу 3 комплект бар экен азыр бул жерде. Кызыл, ак, дагы бир агы бар экен. Дизайндары ар башка. Андай эки эшиктүүлөр бар экен. Тартмайлары менен баасы 26 000 сом, доставка, установкасы бар. Кааласа умывальник коюп берет экен ал. Өзүңүздүн каалооңузга жараша. Кимге керек болсо, мына ушу телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Instagram, WhatsApp бүт баары бар экен. Мебелдин бардык түрү бар дейт. Спальный гарнитур баасы 50 000 сом. Шкаф бар экен, спальный бар экен, күзгүсү жана тумбалары. Мына ушул турушу өзү 50 000 сом дейт. Мына шкафтары, спальный жасалгасы сонун. 50 000 сом. Кухонный уголок. Мына ушул өзү бир комплект 12 000 сом. Бул коричневый цветтегиси. Бул дагы 12 000 сом. Кухонный уголоктор 12 000 сомдон чоңу. А бул жерде кичинекейлери бар экен. Кичинекей кухонный уголоктор 9000 сомдон. Коричневый цветтери, молочный цвети баары бар экен. Спальный кроваттар бар экен. 3200 сом дейт, 6400 сом дейт. Спальный жана көрсөткөн 50 000 сом дегенден спальный экен. Баасы жазылбаптыр. Мына ушундай. Бул жерде да кроваттар матрас менен 6500, матрастар менен экен. Токсонго эки дейт размери. Токсонго эки, 6500. Без матрас 3200 дейт, матрасы менен 6500 сом, матрасы жок 3200 сомдон экен. Диван 18 000 сом экен. Жатып спальный дагы болот экен, жаттырып көрсөтүп койсоңуз. Тартып жаткызып койсо, спальный болот экен. И бул жагында тартмайы дагы бар экен. Веш салса болот экен. Алдын көтөрүп туруп кайра түртсө, диван болуп калат экен. Баасы 18 000 сом дейт. Бул кичинеси? Ооба, бир адам. Бир адамдык 13 000 сом, а? Бул дагы ошондой жазып спальный кылып алса болот экен. Бул дагы 18 000 сом. Уголок канча? 25. Уголок 25 000 сом. Уголок 25 000 сом. 25 000 сом дейт. Дивандын мындай цвети дагы бар экен. 18 000 сом. Ал эми бул мебель комплект 70 000 сом. Доставкасыз. 70 000 сом. Боз. 8 болгондо дагы канчасына түшөсүң? Урматтуу подписчиктер, биз Кызыл Кыя шаарындагы Мебель Лайф деген мебель саткан магазинге келдик. Баалар менен тааныштырабыз. Бул комплект канча? Горка 70 000 сом турат. Комплект, а, жалпы? Жок, бул комплектке кирбейт. А, бул өзүбү? Бул өзү 70 000 сом. Спальный комплект 130 000 сом турат. Спальныйга кайсылар кирет ошондо? Бул спальный комплект 140 000 сом турат. Мобу туалетный стол, шкаф алтыдверный и кровать 2-ге 1,80 болот. Королевский тумбасы болот. Баасы? 140 000 сом болот. 140 000 сом, а? Бул өзү сатылат экен да? Бул отдельный горкалар, элитный горкалар 70 000 сом болот. Өзү 70 000 сом. Кийинкиси. Бул актар канчадан ошондо? Бул 110 000 сом болот. 110 000 сом. Бул Спальная? 2020-жылы чыккандар булар. Жаңы неме, а? Жаңы модель. Дизайндар. Хай-тек стилдегилер. Спальный? Спальный алтыдверный шкаф болот. 2-ге 1,80 кроваты, три зеркалосу менен эки тумбасы болот. Ичинде матрастар менен болот. Матрастар болот. Баасы 130 000 дедиңизби? 110 000. 110 000, а? Бул кара гүлдүүчү? Бул 55 000 сом болот. Производство бул Казакстандан чыгат. Казакстандыкы. Баасы 55 000 сом болот. Комплектинде эмнелер бар? Буда деле бар жогундай наборунда шкаф алты эшиктүү, диван 2-ге 1,60, стандартный размер, эки тумба и бул жерде термо зеркалосу менен болот. Мына терезе, айнек, күзгү бунуку, а? Кийинкиси? Бул жакта болбор белый жемчугтен беш эшиктүү 2-ге 1,80 спальный, кожаный болот, эки тумба, бул дагы термо зеркалосу менен болот, баасы 70 000 сом болот. Баасы 70 000 сом. Жакшы мебелдер экен. Бул производство каяк? Бул өзүбүздө жасала турган жаландар болот, баасы 6000 сом. Мыналар, а? Баасы 6000 сом. Үстү 1,20 болот, бийиктиги 75 болот. Үч эшиктүү ошондо? Эки эшиктүү болот. Ортолоруна полка коюлат, бул витринасына коюлган эмес. Мынага полка коюлат, а? Ортосуна полка коюлат. 6000 сомдон. 6000 сом, ар кандай расцветкасы болот. Түшүнүктүү. Кийинкисин көрөлү эми, а? Ак канчадан? Бул беш эшиктүү, диван 2-ге 1,80 болот. Баасы 90 000 сом болот. Баасы 90 000 сом. Наборунда бул бар экен, а? Бар жогунун набору бирдей эле. Шкаф, диван, эки тумба, три зеркалосу менен болот. Бул канча коричневый цветте экен? Коричневый овальный болот, алты эшиктүү, 85 000 сом болот баасы. 85 000 сом. Мына чети овальный болот экен, а? Овальный болот да. Диваны 2-ге 1,80 булардык дагы. Стандарт. Стандартный 2-ге 1,80, 2-ге 1,60 размерлер болот фабриканыкы. Каяктан чыгат булар? Булар Белоруссиядан чыгат. Белоруссияныкы. Слони мебель фирмасыныкы. Буларыңызчы? Бул Украинадан чыгат, төрт эшиктүү, хай-тек стилден, төрт эшиктүү болот, диваны 2ге 1,60. 2ге 1,60. Лакированный материалдан. Акчасы? Баасы 64 000 сом болот. 64 000 сом, зеркалосы менен. Бул өзү сатылат окшойт, э? Бул местный, өзүбүздө жасалгандар, баасы 28 000 сом болот. 28 000 сом. Тройкалар. Тройка. Спальныйда болот булар. Булчу набор? Бул набор беш эшиктүү, диван размери 2ге 1,60. Баасы 55 000 сом болот. Баасы 55 000 сом. Булар өзү сатылат экен, э? Белорусский ТВ группалар, цвет молочный, баасы 55 000 сом болот. Баасы 55 000. Ушул үчөө эле? Үчөө, ТВ Тройка. группалар. Телевизор коюлат экен. Булчу? Бул баасы 24 000 сом болот, спальный болот, асты ачылат, сандыгы менен болот. Асты ачылат экен, э? Бул өзүбүздүкүбү же? Өзүбүздүкү булар. Өзүбүз жасалган, местный. Эгерде фабриканыкы болсо, фабриканыкын деле алып келтирип беребиз. Заказ менен? Заказы менен болот алар. Ал каталогдо бар, э? Каталогдордон коюп көрсөтөбүз. Булчу? Бунун баасы 25 000 сом болот. 25 000 сом экен. 1,5га 3,10 болот. Бул жагында дагы мебелдер бар экен, мягкий мебелдер, уголоктор. Матрастар үч түрдө жасалат: классический, комфортный, ортопедический болот. Мыналар, э? Ар биринин үстүнө классический матрастар коюп берилет. Выборго мындай комфортный, ортопедический матрастар болот. Мыналар ортопедический, э? Э, булар комфортный. Комфортный. Ортопедический болот, олар катуу болот, оор болот олар. Баалары кандай булардын? Элита классический матрастардын 1,60тыгы 4500 сом болот, 1,80диги 5000 сом болот. 5000 сом. Оптовый цена коюп бере турганда. А булар эсе 1,60тыктары 7600 болот, наркысы 8000 сом болот. 8000 сом. Мына кроваттык окшойт. Бул бир адамдык. Бир адамдык. 80ге 0,8ге 2 метр болот. Баасы? Ортопедическийлердин баалары, булардын баасы 2000, 3900 сом болот. Ортопедическийлер болот, ортопедический 2ге 1,80дер 9000 сом, 1,60тыгы 8000 сом болот. Бул мягкий мебелдер канчадан экен? Бул 18 000 сом турат, жыйналып отура турган дагы диван болот. Жанында сандыктары бар окшойт, ачылат экен да. Производство? Бул өзүбүздө жасалган. Өзүбүздүкү, э?